Бул тижарат, бизнес менен важып болгон эмес, башка бир мамиленин негизинде важып болгон дайындер болот. Мисалы, аялдын махры. Аялдын махры дагы эркектин мойнунда карыз болот. Эркек адам нике кылып атканда махрды айткан болсо, бирок махрыны бере элек болгон болсо, бере элек алганга чейин берген болбосо, ал эмне эркектин мойнунда карыз болот. Берген жок да, карыз болот. Эми аял киши не кылат десе, аял киши ошол нерсени алгандан кийин ага анан закат важып болот, ага чейин закат важып болбойт. Дайын заифтин өкүмү ушундай. Мисалы, не кылды? Нике кылды, махар айтты, $1000 беремин деп. $1000 бербестен 10 жыл өтүп кетти. Эркектин мойнунда карыз болуп кала берет. 10 жыл өткөндөн кийин эми берди. Бир күн келди дагы иманы көтөрүлүп, кой карызым экен деп берди аялына. Эми аял киши нисапка ээ болот. Мисалы болсо, эми аял киши закатын берем десе, эми алган убакыттан берет. Алдыңкы 10 жылга бербейт ал. Бул заиф, дайны заиф, алсыз карыздын өкмү ушундай болот. Ошон үчүн буга закат бербейт. Же болбосо бир адам эмне болду? Катыл болуп калды. Бир адамды бирөө өлтүрүп алды. Түсүп кетти, унасы менен машина менен өлүп калды. Диятын төлөп атат. Дия беришлик дагы сода менен болгон жок карыз. Аны бериш керек болуп атат, карыз важып болуп атат ага дия. Ал дагы дайны заиф. Аны берем деди, ал качан колго тийгенден кийин анан ага закатын берет, закат жетсе. Ага чейин бербейт. Түшүнүңөрбү? Бул дагы дайны заиф. Мисалы, бирөөдү уруп кетти, ага 1 миллион акча бериш керек болчу. 2 жылдан кийин берди мисалы. Берсе, эми мурдагы өтүп кеткен 2 жылга ал төлөп закат бербейт. 2 жылдан ар жагына закат берет. Буга түшүнүңөрбү? Бул эмне болду? Дайн заиф. Ошон үчүн дайн карыз экен, кави, мутавассит, заиф деп 3-кө бөлүнөт. Күчтүү, орто жана алсыз деп.